27 жашымда Тараз шаарында машина коюп кеткен. Ошондон кийин мен ушул убакка чейин майыпты карабада отурам. Апам ушул күнгө чейин мен апам багып келген. Кийин 2018-де ошо равенство деген организацияда курсы визажист, курсы ногтевой сервис окуп чыккам. Ага чейин 2018 жайында Ловоза Пред деген организацияда өзүмдүн курсы дизайнерим бар болчу. Ошол жакта иштегем. Анан кийин 2020-жылдан баштап ушул убакка чейин ушу Бедуин организациядан салон ачылды. Ал жакта 4 ай иштедим. Анан кийин өзүм ушул Каражыгаштан салон ачып, былтырдан бери иштеп келдим. Бизге окшогон окууну бүткөндөн кийин баягы маникюр бар, визажист бар окуп бүткөндөн кийин бизди өкмөт жумушка албайт. Жана башка жерде деле жумушка албайт. Алган күндө деле доступ жок бизде. Баягы эшигинен кире албайбыз, эшигине батпайт, тепкичтери бар, лифт жок, ушундай кирип иштесең раковинага колуң жетпейт, туалетине кире албайсың дегендей. Ошондой ар кандай көйгөйлөр менен сталкиваться этебиз. Анан баягы ошон үчүн дагы салон ачууга туура келип, өзүм жумуш ордун камсыздап иштеп келдим. Быйыл ошо юридикалык жардам фонду аркылуу да иштегенбиз. Майыптыгы бар адамдарга, көз айсыз кыздарга 1 ай сабак бердим мен. Кийим токуганды үйрөндүк, шапка токуганды үйрөндүк. Негизи жалгыз бул салонду мен аркалай албайм, себеби квартира снимать этем, бул помещениени арендага алам, ичиндеги баардык эмеректер, баардык немелер баарын сатып алгам. Күндө така элдер келбейт, проходимость аз. Кээде киши көп болуп калып, жалгыз өзүм жетише албай калам, ошо ар кандай болот. Эми баягы тапкан каражаттын көбү квартирага, арендага, анан дары-дармекке, анан жол кирүүгө кетип. Баягы пенсияңды аласың, ал пенсияңдын основной бөлүгү эле ошол жака кетет да. Калганын өзүм иштеп табышым керек, чтобы дальше жашаш үчүнчү. Буту болсо адамдарга айтат элем, иштегиле депчи, окугула, иштегиле. Биз бара албаган жакка силер бара аласыңар, биз кире албаган эшиктерге силер кире аласыңар деген. Орустар айткандай, невозможно ничего нету. Баарын кылса болот, баарын иштесе болот. Просто желание керек да.